Şeyin birdikleri yaşaylı, biz canan kıyın aldık dedi onlar. Көкташ айылынын тургуну Файзилла Бегматов Тажикстандын чек арага жакын айылдарындагы тажик аксакалдары менен жолугушууда болгон. Өткөн жылдын апрель үстүздөгү жылдын январь айындагы курал колдонулган окуялардан соң милициянын демилгеси менен эки тараптын тургундары алгачкы жолу жолугушту. Коңшулаш жашаган тургундар ынтымакты бекемдеп майда барат жыр чатактарга жол бербөөгө макулдашкан. Эми мыйзам чегинде болуш керек. Граница граница болуш керек. Adamın aklını Allah Teala vergenden ki düşünüp yüz gerek. Bizi Köktaş ailenin aksakallarını çakırıp Tacik Samanyon hanan şu köçe oydağı yaygaşkan Taciklerin aksakalları geldi. Ortada bir kelişimge gelip ıntımaktan burunguday yaşaylık degen sözge geldik de. Şimdi onların dağılı Karapayim elinin oyu şu tınç yaşı oygen. Kırgız men Tajikti ıntımakta aksakallar özleri düşündürü işlerin cürgüsü jakşırak bulat da. Emi ayıl çergesinde aksakalların sözünü uğatırgan jaşbaldar bar, tuğan uruğu bar, oşulur çeçisi jakşı olat da. Köp maydan konfliktleri dağı bayağında kılbay özleri çeçisi olat da olan için. Bar oların yerini pakata kılıp ayda beretirem, başakı beretirem. Aşantura jürgen biz. Kırgız taraptan joluguşuuga katışkan Köktaş ayılının dağı bir turgunu Azzanbay Berdiyev buga çeyinki katталган чыр чатактарда эки тараптан тең жай тургундар эле жабыр тартып жатканын айтат. Кыргыз тарап кошуналык саламын айтып, кол беришип келгени менен тажик айылдарынын жашоочулары да ынтымакка аракет көрүүсү керек дейт. Кошуналар менен мурдагы да союздун малда кандай болгон болсо ошондой болуп жүрсөк жакшы болот эле. Мурда союздун малда алды келди, көчөбүз бир, суубуз бир болуп жүргөн биз. Азыр энди буларда көз караш билбейм кандай бизде жакшы эле көз караш. Алардын көз карашы кандай аны айта албайм мен. Адам ичидеги сырын эч ким билип болбойт экен, беш кол барабар эмес экен. Ошондой болуп атат. Эми бизде көз караш жакшы эле. Көрсөк салам айтабыз, саламдашып коебуз. Милиция кызматкерлери чек аралаш айылдардын аксакалдарынын жолугушуусу майда барат чыр чатактардын алдын алууга аз да болсо салымын кошот деген ишенимде. Чек аранын такталбагандыгынан шахмат сыяктуу отурукташып калган эки элдин ортосунда жаш балдардын түртүшүүсүнөн да жаңжалдар чыгып кеткен учурлар болуп келген. Бул сыяктуу окуяларда күч түзүмдөрүн кийлигиштирбей, өз ара айыл аксакалдары чечүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү дейт. Ар ким өз айылында түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Эгерде кандайдыр конфликт бир нерсе боло турган болсо кебирде сөгүнүп коет, башка иштер боло турган болсо ошону өз ара чечише турган болду аксакалдар ишиндечи. Милиция кызматкерлери жана погран башкаларын аралаштырбай өзүбүз чечүү максатында ошо иштерди кылайлы деп аксакалдардын өзүнүн да идеясы болду. Чек арага байланыштуу катталган акыркы окуялар ок атуу менен коштолуп, ал эле эмес аскердик курал жарактар да колдонулууда. Мындайда элдик дипломатиянын таасири алсыз. Эки тараптуу жолугушуулар байма-бай уюштурулуп турса, куралдуу жаңжалга алып келген чыңалууну басаңдатканга болот дейт Файзилла Бегматов. Бир канча жолу жолугушуу болуш керек. Эки жак бири-бириге убедит этип мындай бир ишенимге кириш керек. Анан ошондо болот. Кечээ биз биринчи жолу отурумду кылдык. Эми бул мен ойлойм, эми ушундай отурумдар ушу бийлик жагынан жана күч структуралары жагынан көбүрөөк уюштурулса, бул жыйынтыкка барат деген ой бар. 27 январда кечке жуук болгон Көкташ айылындагы окуя тажик аскерлеринин ок атуусунан башталып, түнкү саат 3:30 токтогон. Натыйжада кыргыз тараптан 11 адам жаракат алып, 3 миллион сомдон ашуун материалдык зыянга учураган. Тажикстан тарап 2 адам мерт болуп, дагы 10 адам жаракат алганын билдирген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.